надо жить здесь сейчас и просто. Мен ошондой айткам, мен бир эле жолу жашайм деп. Бир жолу Алла Таала мага берген өмүрдү мен достойно жашагым келет деген. Почему? Объясню. Потому что менин атам 92-93 жылдары жанагындай неме болгондо мектептер, билесиңерби? Биринчи бардык мынау чоң поколение отурасыздар, бүт адамдар бирдей жашаган. Мугалим, мынау врач дегендер, короче, колунда диплому барлардын доор болгон. Бардык айлыкта иштеген, айлык бирдей болгон, бирдей саппашка, бирдей пальто кийгенсиңер, жылтырак саппашкаларда, апам сүрөтү бар да. Анан эми ошол маалда мисалы мен с гордостью мен мугалимдин кызымын деп айтчумун да, кийин анан не болду? Базар экономикасы келди да. Ошол маалда мугалимдер базарга чыккандарды не деп тоготпойт элеңер? Чай койчу деп тоготпойт элеңер. Бирок ошол чай койчулар анан кийин болуп кетти. Байып кетип коммерсант болду да. Анан мен атам менен апам дагы каралды дагы айлык иш белеге жетпейт, только галстуктагы эле барып чыгып келишет. Анан кой, биз дагы бир нерсе кылбасак болбойт деп коммерсант болуп кетишкен. Карасылыкпыз да. Коммерсанттар байып отуруп не болду? Бизнесмен болушту. Туурабы? Потому что бизге андан кийин базар экономикасы келди. Базарга чындап башында биринчилерден чыккандар бардыгы эмес, бирок анын ичинде да банкрот болгон ошончо. Аракет кылганы байыды. Любой жерде аракет кылган байып тургандар. Силер мына жерде азыр иштеш керек экен да дейсиңер. Силер көрсөтүп туруп ага бир жерде который иштебей жатып акча алып турган. Мен яман ошол жерге биринчи барып койдум. Потому что акчаны өлө жакшы көрөм. Ким жакшы көрөт? Жакшы көрөсүңөр? Мен айше жакшы көрөм. Акча каерде көп төлөтсе биринчи барам. Ошондо мына апам менен атамын мен базарда постоянно эстеп аткан учурумда мен 87 болсом ошо